Бишкек Набайкана муниципалдык ишканасында кечки саат 5'те жумуш башталат. Бул жерден күнүнө 4000 даана бөлкөнөн чыгарылат. Ал эми жумушчу топ 15 кишиден турат. Бу ишканасы 15 май 2015 жылдан бери ишке кирилген. Биринчи пилотный проект боюнча Октябрьский район бала бакчалардын тендерин утканбыз. Ошолорго 2600 нан суткасында берип турабыз. Эми нандын жасалуу процессине келсек, жумуштун баары ушул кампадан башталат. Бул биздин кампабыз, Набайкананын чоң кампасы. Берде ундар сакталат, башка дагы чеки заттар сакталат да. Бул ундар бизде Бишкектен эле алынат. Биз договор менен алабыз, тендер менен мындай башка жактан муну албайбыз. Бишкектен эле ундар менен иштейбиз. Бир күндүк жумушта канча ун керек? Ал буйрутма нанга жараша болот. 30 мүшөктөн көбүрөөк кете берет. Бизде эленет окшойт, э? Берден жакшы Түркиядан келген заманбап элегибиз бар. Бул биздин заманбап Түркиядан келген элегибиз. Бул электин ичинде кичинекей 8 элеги бар. Ал мунун ичинде 8 элеги бар. Эч кандай посторонний эч нерсе ундун ичине, нанын ичинде болбош керек. Кишинин бир эле адам берге салат элеке, ал тияктан өзү түшүп турат. Кампадан келген ун бул таразага түшөт, бул таразадан биз буйрутма менен канча килограмм сарап кылсак, ошончо буйрутма беребиз. Ошол аппарат бизге заказ менен унду берилет. Уже эленген ун бияка келет. Цехке эч ким мүшөктөп ташыбайт. Ал эми бул аппарат камырдын салмагына жараша суунун жылуулугун жана көлөмүн автоматтык түрдө аныктап берет. Бул жерде жумуштун көпчүлүгү автоматташтырылгандыктан көп деле жумушчу талап кылынбаарын айтат. Кийинки процесс ээленип алынган унду камыр жууруучу аппаратка салуу менен башталат. Ундун үстүнө башка заттар түшүп калбашы үчүн үстү жабылып, камыр жуурулуп баштайт. Камырды жуурууга көп деле убакыт кетпейт. Камыр даяр болгон соң, кийинки көлөмүн бирдей кылып кесип берүүчү аппаратка салынат. Камыр жуурулуп бул жака салынган соң, бул жака түшөт экен дагы, биринчи аппараттан камыр кесилип алынып, ал эми экинчи аппарат болсо, өзүңүздөр көргөндөй мына ушундай кылып томолоктоп берет экен. Бул жака түшкөн камырлар азаматтын колуна келет. Азамат. Азаматка мен жардам беришкенче мына ушундай нандын формасына келтирүүчү идиштер бар экен. Азамат, бул жакта канча убакыт болду иштеп атканыңызга? Бир жылдай болду. Бир жылдан бери эмгек кыласыз бул жакта, э? Түшүнүктүү. Жумуш оор эмеспи? Менимче бул жерде бат кыймылдаш керек, э? Камырлар кайсы жакта ачытылат мындан? Бул жактан баргандан кийин. Атайын бөлмө бар, э? Мына камырлар атайын формага келтирүүчү идишине салынып алынгандан кийин камырды ачытуучу бөлмөгө киргизилет дагы, ушул жакта камыр ачыйт. Туура эле кирип баратам эжеке. Камыр ачытуучу бөлмөнүн ичи 40 градус жылуу жана ошондой эле 80% нымдуулукта ушинтип камырлар ачытылып алынат экен. Андан кийин да ушул печкага салынып, ушул жактан бышырылат. Бул нан бышыруучу меш аябай узун болгондуктан 3 стадиядан туруп ар бир бөлүгүндө карап текшерип туруучу терезелери бар. Бул биринчи контрольный терезе. Бул ачып карап турабыз, кандай шартта бышып атат. Наныбыз көтөрүлдү, бирок иши ак, жакшы кызара элек. Мештин регулировкасы ушул жерден кылынат. Бул сенсорный колу менен, кнопкалар менен кандай градуста бышып атат, канча мүнөттө нан бышып чыгат, ушул жерден биз карап турабыз. Биякта экинчи терезеден биз карайбыз. Нан кызарып калды, бирок бүтө элек быша элек да еще. Аягына чейин быша элек. Мынакей 45 минуттан ичинде ушул мештен нан даяр болуп чыгат экен ушул жерге. Азыр болсо бул нандар ушул жактан салынып алынып, эрте менен эрте
мамлекеттик балабакчаларга жана дүкөндөргө жеткирилет. Биз күнүгө дүкөндөн сатып алып жеген нандар дал ушундай эмгек менен жасаларын көпчүлүк билсе билбегендер андан көп. Ошондуктан нанды илгертен ата-бабаларыбыз улуктап келгени бекеринен эмес экени анык. Азирет Осмонов, Алтынбек Сакиев, Таңманай берүүсү.